16 август. Биз эмне үчүн жыныстык күнөөлөргө алдырабыз? Мага кубаныч менен шаттыктын үнүн угуз. Ошондо сен талкалаган сөөктөрүм сүйүнөт. Мага өзүңдүн куткаруу кубанычыңды кайтарып бер. Бийлиги бар рухуң менен мени бекемде. Забур 50 бөлүм 10 жана 14 аят. Эмне үчүн дөөт жыныстык жактан өзүн кармоо үчүн Кудайдан күч сурап ага жалынган жок? Эмне үчүн ал бул чөйрөдө күнөөдөн алыс болгонго жардам берген жана текшерип турган шерик адам сурап сыйынган жок? Эмне үчүн көздөрүн азгыруудан коргоо үчүн жана жыныстык катнаш тууралуу ойлордон алыс болуу үчүн сыйынган жок? Ачыгын айтканда, дөөт Батшебаны зордуктагандан кийин күнөөсүн мойнуна алып тобо кылган ушул забурда жогоруда айтылып өткөн нерселерди сурап сыйынат деп күтсөк керек. Бирок ал мындай кылбайт. Себеби ал жыныстык күнөө бул оорунун өзү эмес, анын белгиси экенин билген. Адамдар машаяктагы толук кубанычка жана рахатка ээ болбогондуктан жыныстык күнөөгө жол беришет. Алардын рухтары туруктуу, бекем жана түптөлгөн эмес. Тескерисинче, алар олку-солку болушуп, азгырылып, күнөөгө алдырышат. Себеби, Кудай алардын сезимдеринде жана ойлорунда ээлеши керек болгон эң жогорку орунга ээ эмес. Дөөт өзү жөндөгү бул чындыкты билген. Бул чындык бизге да тиешелүү. Дөөт өзүнүн сыйынуусу аркылуу бизге жыныстык күнөө кылгандар чындыгында эмнеге муктаж экендигин көрсөтөт. Ал Кудай. Кудайдагы кубаныч. Дөөт бизге ушундай терең түшүнүк берет.